Датка кемин долбоору боюнча да жаңжал чыкчыдай болуп калды. Экономист KG интернет сайтынын журналисттери электр өткөргүч линиясын курууга жумшалган каражат боюнча кызыктуу маалыматтарды жарыялады. Алардын айтымында маселе жогорку кеңеште көтөрүлгөндөн кийин бул ишке кызыгып эсептөө палатасына кайрылышкан. Бирок аудиторлор долбоорду текшерүүгө мүмкүн болбогонун билдиришкен. Тактап айтканда коротулган каражаттын жалпы суммасы гана айтылып, бирок алынган жабдыктардын наркы, аткарылган жумуштун баасы жана башка чыгымдар канчага бааланганы боюнча маалымат жок экен. Вот после этого мы направили запрос в счетную палату. Нам ответили, что биз эсептөө палатасына кайрылганыбызда алар сарпталган каражат боюнча аудит жүргүзгөнгө аракет жасадык, бирок мүмкүн болбоду. Себеби баштан эле келишим түзүлгөндө чыгышлар жалпылап көрсөтүлөт деп жазылып калыптыр деп жооп беришти. Биз бул тууралуу сайтыбызга жаздык. Андан тышкары биз эки жеке компания жүргүзгөн аудиттин жыйынтыгын таптык. Ал жерде да башка чоң маселе көтөрүлүптүр. Тактап айтканда, улуттук электр тармактарынын ири суммадагы насыяны төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү жетпейт экен. Ошого байланыштуу өкмөт энергия тармакка жардам берүү үчүн тарифти көтөрүү керек деген пикирде экен. Болбосо бул компания карызды төлөй албай банкротко учурап калуу коркунучу бар дешет. Өкмөт 2012 жылы кемин көмөк чордону жана датка кемин 500 линиясын куруу үчүн Кытайдын Эксимбанкынан 389 миллион доллар насыя алган. Долбоорду ишке ашыруу укугу Бишкек ТЭЦин модернизациялаган Кытайдын TBI компаниясына берилген. Эл өкүлдөрүнүн айтымында бул курулушту ишке ашырууда дагы жылуулук электр борборундагыдай эле баалар кымбат көрсөтүлүшү мүмкүн деген кооптонуулар бар. Мындан улам парламенттик же көз карандысыз комиссия түзүлүшү керек дешет депутаттар. Датка кемин 500 линиясын биз текшерип чыгыш керек, анткени бул дагы кредиттин акча алынган 389 миллион 405 километр салынган. Мен мындай карап көрдүм, башка мындай аябай кыйын жерлерге деле курганда башка өлкөлөрдө 1 километри 650 миң долларга түзүптүр да, биздики 1 километр 1 миллион доллар болот атат. Ошон үчүн мен да күмөн санайм, эгерде депутаттык комиссия түзүш керек десе мен муну колдойм. Бул эми миллион деген доллар акча болуп атат. Ошон үчүн биз эчтеке акча аябастан акчага дагы башка эксперттер чакырсак дагы муну текшерип чыгып аныктап чыгыш керек. Адистердин эсебинде датка көмөк чордонун курууга 208 миллион доллар, ал эми кемин көмөк чордону менен экөөнү байланыштырган линияга 389 миллион доллар сарпталган. Тактап айтканда, долбоорго жалпысынан 600 миллион долларга жакын каражат кеткен. Энергетика боюнча адис Расул Умбеталиевдин айтымында курулуш техникалык, экономикалык негиздемеси жана долбоорлоосу жок эле жүргүзүлгөн. Мындан улам алынган насыя максатсыз пайдаланылышы мүмкүн. Анан бирде мындай да, эми тиги жалпы ошо тиги чоң саясий параны ошо мурунку жетекчилер, мурунку энергетиканын тиги жетекчилери ошону алган, сол чөтөгүн салган деген мындай сөздөр болуп атат. Эми биринчи мындай да, бул баягы биринчиден бул энергетика долбоорду биз кызыктарып атабыз. Биз ошону тиги тапшырма берип атабыз. Но бир тапшырма болгон эмес. Бирде бул баягы Кытай мамлекеттин, Кытайдын компаниясы толугу менен ошо тиги өздөрү тиги энчилик кылып ошо тиги өздөрүн баарын чечип ошо негизинде эки эсе ошо долбоорду эки эсе кымбат кылып салган. Буну текшериш керек. Эмне дегенде ал жерде мындай орто эсеп менен 120-130 миллион доллар бул баягы ашык баа менен курулуп калган. Расул Умбеталиев андан тышкары аталган курулуштун экинчи бөлүгүн куруу үчүн 2007-2009 жылдары сүйлөшүүлөр жүрүп, долбоор 160-180 миллион доллар деп бааланыптыр. Бирок кийин 2011 жылы сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында анын баасы 389 миллион болуп көбөйтүлүп калган. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.